Урматтуу төрага, урматтуу премьер-министр, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу коллегалар. Мен бул жакка чыгып сүйлөшүүмдүн себеби биринчиден мен рахмат айтып коюш керек. Биздин фракциянын лидеринин атайын убагын сурап алдым. Себеп дегенде, урматтуу премьер-министр, мен сиздин отчетуңузду көргөндө маданият жөнүндө 49 баракта көрүнүп турат. Болгону 6 сап гана сөз жазылыптыр. 6 сап. Bir багытка, маданият багытында. Ошо менен катар мен бир нерсе айткым келет. Мына Англиянын алтын доору деп аталган убакта королева Елизавета биринчинин эң биринчи анын эмгеги деп ошол жылдары, ошол убакта Шекспир, Марлоу же Бекон чыккан деп айтышат да тарыхта. Биз деле тарыхта калбайбыз өзү негизи. Тарыхта калса калат элек го, мына 5-6 президент болду. 25-30 премьер-министр болду. 2000-3000ге жакын депутат болду. Ушул убакта кимизи канчалык тарыхта калып атат? Биз эмне үчүн башка жака барганда, эгер ошондо ошолор барктуу болсо, анда ошолорду ээрчитип барбайлы? Эмне үчүн биз анда маданияттын, инсандардын этегине жабышып жүрөбүз? Эмне үчүн биз башка жака, биз ошолор менен мактанабыз, ошолор менен сыймыктанабыз? Ойлонуп көрөлү да. Биз өзүнчө мамлекет дейбиз. Мына чындыгын айталычы. Кече күнү Баткенге бир 60 сакалчан келди эле. Эмне болдук? Лейлек анклавда калганы туру. 23 жылдан бери мага айтып жатышат билген кишилер. 18 километр өтүүчү жерибиз кыскарып олтуруп 2,5 километр болуп калыптыр. Эртең ал жерди тажиктер тосуп койсо эмне болду? Лейлек эл менен кош айтышалыбы? Эмне болуп атабыз? Эртең башка жаныбыздагы кошуналар жөн эле сельсоветине эле жиберип койсо, мүмкүн Кыргызстан жок болуп кетиши мүмкүн. Кыргызстанды кыргыз кылып сактай турган эң биринчи өзөгү, жери жана тили жана маданияты да урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөт. Анан ошол жерге 6 сап жазып, аны кыскартып бердим, мен 2 сап эле кылса болот экен. Ошондо 2 сап жазып отурасыңарбы маданият боюнча? Эртең мына биз кетебиз. Барыбыз, парламент жаңы депутаттар келет. Ошондо кимдин аты калат бүгүнкү күндөгү? Кимдин атын аталабыз? Чыңгыз Айтматовдай, Төлөгөн Касымбековдай, Мукай Эребаевдай, Таттуу Турсунбаевдай, Төлөбү Шокеевдей, Болот Самчиевдей кимдин атын атайбыз бүгүнкү күндүн 25 жыл биз эркиндикте жашаганда? Кимди чыгара алдык? Кайсы маданияттын атын аталабыз? Биз кайсы инсандын атын? Мына ушул биз бийликте турганда, биз парламентте, өкмөттө жүргөндө, биз ушундай жаштарды өстүрдүк. Эл аралык маанидеги деп кимдин? Мен оюмча эч кимдин атын атай албайбыз. Биз 25 жылдан бери 3 гана нерсени абдан жакшы аткарып келе жатабыз. Бул президентти шайлоо, премьер-министрди шайлоо жана парламентти шайлоо. Руханий багытта эмне кыла алдык? Эмне жылыштар болду? Чыңгыз Айтматов менен Алыкул Осмоновдун мекенинде бир жазуучубуз жок бүгүнкү күндө. Ооз кала турган. Бир акыныбыз жок. Бир театр жылдызы жок Муратбек Рыскуловдун мекенинде. Карап көрсөңүз акыбалын. Ушул жазуучуларды өстүрүш болгону эле, ошо жазуучуларга бир 15 миллион, 20 миллион карап коюш керек го. Болгону 38 миллионду, 18 миллион долларга тесттин мунарасын талкаладык. Мындан кийин ошондой жумуш болсо бизге эле айткылачы маданиятчыларга, ошондой 18 миллиондук жумушту биз эле барып күрөк лом менен иштеп берели мындан кийин. Ошол акчаны маданиятка эле которуп койгулачы. Анан 11-20 миллионду жазуучуларга, киночуларга, театрга, же опера балетке котороюн десе сиздин өкмөт башчыларыңыз чыгат, өкмөттөр чыгат. Жок, муну кыла албайбыз. Бул жерде мындай экономика. Эмне болгон экономика? Эгер биз 1%-тен 1,5% ашырбай келе жатсак, ушул дагы экономика. Бул кандай болот маданият деген? Эгер силер өзүңөрдүн отчетуңарда болгону 6 сап менен ушул маданиятка көңүл буруп келе жатсаңар, кандай болот биздин анда жашоо кандай болот? Келечек кандай болот? Эмне деп айтабыз? Эмне менен барабыз биз? Мен сизге бир мисал айтып коеюн. Мына айтыш фондун көтөрүп жүргөндө,
Мына биздин кошуналар казактар, алар бир топ байлыгы бар, бир топ мыкты экономикасы алдыга кеткен. Ошонун бир акыны менен Элмирбек Иманалиев айтып атканда, анын акыны мынтип айтып атат: жерибизден атып чыгып мунайыбыз берип жатыр бизге да Кудайыбыз деп ырдаса, Элмирбек Иманалиев 4 сап менен жооп кайтарды. Таланы берген казакка мунайга жакын болсун деп, тоону берген кыргызга Кудайга жакын болсун деп, таланы берген казакка темирге жакын болсун деп, тоону берген кыргызга теңирге жакын болсун деп. Ушул 4 сап үчүн эле эстелик койсо болот ошо кишигечи. Ушул 4 сап үчүн эле. Анткени эң биринчи элдин деми керек, элдин руху керек, элдин духу керек. Духу болбосо Александр Македонский казгандай гана аскери менен дүйнөнүн жарымызын база болмок эмес. Канчалаган империянын талкан ташын чыгарып Ферганага чейин кирип келген. Духу болгон үчүн. А биз эмне кылып атабыз? Элдин духун көтөрө турган, рухун көтөрө турган, руханий инсандардын бирөөнүн атын ата албай, бардыгын акчаны аяп, керек болсо азгантай чотубузда дагы ошону көрсөтө албай келип атсак, бул кандай мамлекет өнүгүш болот? Каяка барабыз анда? Анда жанагы президенттер канча жолу болгон, анда жанагы парламент 2000-3000 киши, анда өкмөт башчылары 30 жолу болгон. Эмне кереги бар негизи? Эгер биз мамлекеттин өзөгү болгон телебизге, маданиятка көңүл бура албасак, руханий инсандарга көңүл бура албасак, алардын чекесин сыла албасак, аларга жакшы сөз айта албасак, аларга бир өбөк жөлөк болуп бербесек, анда бул кандай мамлекет? Анан отчет жазганда жетимдерди кылып туруп, моминтип алып сап жазып келсек. Мына бул жерде отурат, бул жерде министрлерди карасаңыз, бул жерде да маданият министри жетимдер отуруш керек. Маданият министрин дайыма жетимдей кылып, силер бүт министерствону алып бүтүп, таможняны, финансаны, МВДны, бардыгын майруу, паракорлуу министрлердин баарын алып бүтүп, анан аягында маданият министринин жетинде итке сөөк ыргыткандай кылып туруп, ыргытып коесуңар. Жакалппы? Өсөм деген мамлекет маданияттан баштайт. Өсөм деген маданият руханий инсандардан баштайт. Өсөм деген мамлекет асыл сөздү бийик ойду ойлойт эң биринчи. Ошондо мамлекет өсөт, ошондо мамлекет күчүнө кирет. Ошондо андай жерде уурулук болбойт. Андай жерде өкмөттүн арасында болуп туруп, зам министр болуп туруп, коррупцияга барбайт андай мамлекет. Мына сиздин өкмөттүндө баргандай болуп. Мүмкүн биз ошону түшүнбөгөндүктөн ошол коррупциялар болуп атыр. Ошону түшүнбөгөндүктөн биз 2 эсе, 3 эсе кымбат уялбай элдин атынан карыз алып туруп жолдорду салып атабыз. Ошону биздин урпактар төлөйт. Дагы бир жолу айтам. Эгерде биз маданиятты өстүрбөсөк, эгерде биз тилге көңүл бөлбөсөк, эгерде биз келечекти ойлой турган болсок, андай мамлекеттин келечеги жок. Урматтуу премьер-министр мырза, мен сизге абдан суранам. Маданиятка көңүл болуңуз. Болбосо биз келишкис оппозицияга айланам мен сизге. Рахмат. Рахмат, Садык мырза.